Мынтип акчалар бөлүштүрүп, 34 конвертке бөлүндү. Анан ар бир конверттин ичинде 47 000 сомдон мына салынып атат. Конверттер салынды. Азыр экиге бөлүнүп кетип атабыз, кудай буюрса. Шума менен Султан байке өзүнчө, мен Азамат байке менен өзүнчө. Сиз бизбен, сиздин атыңыз ким эле? Мамасал. Мамасал мырза менен экинчи группа. Биз кеттик. Давайте. Жакшы алыңыздар. Биздин команда өзүнчө кетти. Оор кет, жеңил келгиле. Карабак деген айылда жүрөбүз. Карабактын айылдын чекесинде. Могу суунун аркы өзү тажиктер болуп аткан да, Тажикстан. Тажиктер коросу. Мына ушундай негизи суу эле бөлүп турат деп ортодон. Негизи ушу чек ара маселесин жакшылап чечиш керек. Баардыгын жакшылап көзөмөлдөш керек. Ошол. Болду. Бишкектен келип атабыз, апа. Анан биз ушу Баткенде окуя болгондо элден жардам чогултканбыз. Анан эл ушу акчалай жардам чогултуп, анан ошону тегиз бөлгөндө бул каза болгондорго 47 000 сомдон акчалай ушул аманатты, элдин аманатын силерге жеткизип берип отурабыз. Колуңуздарга берип коелу депчи. Анан сиздин ушу уулуңузга куран окуп, бир дуба тилек кылып коелу, ушу элдин баардык тилеги ушул өлкөбүздө тынчтык болсун деп, ушул Баткен менен бирге элибиз сасыны болуп, биз колунан келген жардам берип атышат. Ушуну сизге тапшырып коелу. Анан элдин аманаты. Бул күндөр да өтүп кетер, кыйналган жандардын үнү жетер. Баркын билбей бул жашоонун, жашадык заманда өзүм деген. Баркын билбей бул жашоонун, жашадык замандан өзүм деген. Бул сыноолор өтүп кетет, жамандын артынан жакшы келет. Азыр баягы ызы чуу башталган жер, Головнойдо турам, мынакей. Мына ушул жерден ызы чуу башталган да. Тиги жерге камераны коюп башташкан. Анан кийин биздин чек ара кызматкерлери туура жагынан түшүндүргөн, уккан эмес, анан ошол ортодон таш атышуу башталып, ызы чуу башталып кеткен. Анан ушул жерде биздин өзүбүздүн эле мекенди коргоочу солдаттар, жигиттерибиз коргоп калган ушул жерди. Аз эле солдат болсо дагы тажиктерди өткүзбөй ушул жерди коргогон. Мына Головной деген жер ушул жер, мына жүрүп турганда. Мынакей ушул жерден ызы чуунун баары ушул жерден чыгып атат. Бул машинанын үстүнө миномет түшкөн. Могу жерге миномет. Бул сыноолор өтүп кетет, жамандын артынан жакшы келет. Абалыңды сурап турган бул күндө адамга адам керек. Абалыңды сурап турган бул күндө адамга адам керек. Узак жолду улап келген, ар бир таң өзгөчө кубат берген. Канча кыйын күн келсе да, адамбыз баарына чыдап келген. Канча кыйын күн келсе да, адамбыз баарына чыдап келген. Бул сыноолор өтүп кетет, жамандын артынан жакшы келет. Абалыңды сурап турган бул күндө адамга адам керек. Күндөн дагы, суудан дагы эң кымбат адамга адам керек. Я Карим, Рахман, Разак, ырайымдуу, мээримдүү, кечиримдүү баркы Алла Субхану ва Таала, ушул ыйык Куран аяттарынан пайда болгон соопту өзүнүн кулуна элчим Сейид Пайгамбарыбыз Мухаммад саллаллаху алейхи вассаламдын үй бүлөсүнө, сахабаларга, табииндерге, табииндерге, баардык болуп өткөн пайгамбарларга, алардын катарында өзүнүн кулун Пайгамбар саллаллаху алейхи вассаламдын үммети болгон ушул Султанбек бир тууганыбыздын арбагына багыштап жеткирген. Раббил Алямин, өзүнүн рахматыңа алгын, мээримин төккөн, бейишиңди Фирдаус жаннатын насип кылгын, кабырын кенен нурлуу бейиш бакчалардан кылгын. Рабби, я Аллах, артынан калган ата энелерине, бир туугандарына, жакын санаалаштарга, я Аллах, өзүң күч кубат, сабыр бергин. Раббил Алямин, өлкөбүздө тынчтык болсун, я Аллах, өлкөбүздө, элибиздин ынтымактуу биримдик болсун, я Аллах, өлкөбүздү бөөдө кырсык, балай апаттардан, тышкы душмандардан өзүң сактагын, я Аллах. Ушул Рамазан айында кылган ибадат дубаларыбыздын баарын өзүң кабыл кылып, өзүң, я Аллах, Султанбекти өзүңүн рахматың менен, бейишиң менен сүйүнчүлөгүн, Рабби. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين. Жана Головной деген жерге ушул биздин бир туугандар ушу спринтерге отуруп алып барышыптыр. Головойго барган ушул да машина. Именно точка. Немеге барып келди, согуштун кызуу жерине барган спринтер ушул да. Балдарды ташып келди. Балдарды, кийин жарадарларды ташып жүрдү. Мына карабайсыңбы, октор тийген, мыяка тийип, мыягынан ичинен чыккан карачы. Ана лобовойлор баары гарантия мындай бой кирип кеткен э, чоң бул. Лобовойго тийип. Эми ага кандай ок? Могу минометтин осколкасы экен да, бул 300 граммдан оорураак окшойт. Төрт таап алдың ба? Аяктан көрүп туруп. Могу мен эми спринтер тешип кирип турмун сыртынан. Тетиги сыртын көрсөтөйүн э. Мына спринт, мына. Тешип кирип турмун. Ол 300 граммдан оор экен салмагычы. Тыйчы болсоң. Мына. Достор, анан бизде ошо чет мамлекетте аябай акча которгондор көп болду. Мына силердин ишеничиңиздерди актап, бизге ишенип аткандан кийин биз акчаны жөн эле бербестен, Баткенге жеткизип койгула дебестен, өзүбүз келип, толук ишеничиңерди актап, өзүбүз жеткирип берели деп келдик. Анан ошо фураларга продукты жардамдашып, садака кылганда бизге Аракеттин балдары жана башка ДНДлар аябай жардам беришти. Ошолорго терең таазим, аларга да өзгөчө ыраазычылык жана бизге жардам берген республикалык штаб жана МЧС. Жол киребизди толугу менен Ошко чейин, Оштон бери бияка машинесин, өзүнүн машинесин жеке боло турган Кут курулуш компаниясына жол киребизди толугу менен чыгарып берген. Ыраазычылык билдиребиз Кут курулуш компаниясына жана алар өзүлөрү дагы миллион сомдон ашык гуманитардык жардамды ушу Баткенге жөнөткөн. Алардын да кылган садакалары баары кабыл болсун, баарыңыздардын кылган садакалары кабыл болсун. Жана баткендик бир туугандардан суранабыз, ушул ар бир салым кошкон кыргызстандыктарга өзүңүздөрдүн батаңыздарды берип коюңуздар. Абалыңды сурап турган бул күндө.